Саламатсыздарбы, урматтуу айым жана мырзалар, саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев, дагы да болсо жакшы кабар менен сиздер менен бөлүшүп, баардык жумуш издеп жүргөн адамдарды, мекендештерди жумуштарга чакырам. Бул жолку да биз дагы да болсо сонун чоң завод, фабрика менен келишим түздүк. Бул завод арак чыгарган, алкогольный завод. Ушул жака, арак чыгарган заводко «Белуга» деген маркадагы арак чыгарышат, өтө күчтүү компания. Ушул жака биз баардык каалоочуларды жумушка чакырабыз. Бул жакта эркектердин баардыгын, мырзалардын баардыгын грузчик катары чакырышат. Айлыгы 2400 рубль жазылат. Ал эми айымдарды болсо стикеровщик жумушуна чакырат жана ошондой эле кладовщик деп да коет, ага дагы бизге жумушчулар керек. Баардыгы болуп 100 адам керек болот бизге. Бул чоң завод. Бул жакта мурун орус жарандары жана ошондой эле белорус жарандары иштешчү. Азыр биз менен келишимдер түзүп, кудайым буюрса, кыргыз мекендештерди дагы жумушка чакырып жатышат. Кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, барам деген болсо, иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, жазылып, WhatsApp группадан связь ка чыгыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Ошондой эле биздин YouTube каналга катталып, коңгуроо басып, подписаться кылып, эл менен бөлүшүп коюңуздар. Кимде ким иштейм деген болсо, жумуш издеп жүргөн болсо, ушул маалыматтар тараган болсун. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору болду. Анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Ар дайым сиздерге жакшы, стабилдүү, официалдуу жумуштарды сунуштап, жумуштарга орноштуруп жардам беребиз. Кудайым буюрса, биз төртүнчү группа менен келип, жумуштарга орношуп алдык. Мен эми, кудай буюрса, эртең учам дагы, бешинчи группаны Бишкек шаарынан чогултуп, бешинчи группаны кайра жумуштарга алып келем. Бизде жумуштардын түрлөрү өтө көп. Андыктан кимде ким иштейм деген болсо, жумуштардын түрлөрүн тандап алып туруп, бизге келип иштеп калсаңыздар болот. Бул жакта жакшы жери, авиабилетин төлөп берет, кийин айлыктын эсебинен кемитип калат. Эгер сиз жумуш жактырып 3 ай иштеп калган болсоңуз, анда авиабилет төлөнбөй калат. Урматтуу айым жана мырзалар, жумуштун түрлөрү көп: балык заводу, нан заводу, шоколад завод, теплица, межкомнатный эшиктер чыгарган завод, масло завод, шампунь завод жана башка көптөгөн вакансиялар бар, тандап аласыз. Биздин жумушта көбүнчө 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. 8ден 8ге чейинки жумуш, жатакана бекер болот, тамак аш бекер болот, регистрация бекер болот. Ошондой эле тек гана жумуш тандап алгандан кийин сизге иштөө гана калат. Андыктан, урматтуу айым жана мырзалар, катталыңыздар, жазылыңыздар, чуркаңыздар, биз колдон келишинче жардам беребиз. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Сак саламатта болуңуздар.